Элечи, уктап калдыңызбы? Анан балам экөөбүз чай ичип отурсак, анан ушул бала бир жакшына бала экен. Анан бичара курсагы ач экен, документтеримди давно жоготуп койгонмун, эже, эч ким жардам бербей атат дейт. Ошого кетип калайын десем, акчам жок дейт. Ошого мени сүрөткө тартып, ушу группаларыңыздарга жөнөтүп койсоңуздар, мени ушинтип Кыргызстанга узатып койсоңуздар деп, бичара бомж болуп калыптыр. Ошол жерде, Римскаяда экен, Площадь Ильичада ошо бомждор менен жүрөт экен бул бала. Ошого ушу чайханада отурсак, бир эже курут сатат экен. Ушу кыргыздар эч ушу балага жардам бербей коюшту, ушу бала көптөн бери жүрөт, ушинтип бомж болуп калды. Ушу Жалал Абадтын коомдору болсо, ушуларга жүктөп неме кылсаңар, кандай болот экен а деп, бичара ыйлап ыйлап жүгүрдү. Биз сүрөткө тартып, балам экөөбүз аты жөнүн сурап алдыкчы. Ошого Кыргызстанга кете албай жүрөм, эч ким жардам бербей атат деп, документтеримди жоготуп, ушинтип бомждордун катарына кошулуп калдым дейт да бичара. Ошого Жалал Абадтан, Ала Букадан тааныштарыңыз болсо, бир жөнөтүп көрбөйсүзбү? Ушулар Жалал Абад, ошо Ала Букалык коомдор бардыр а. Ошол балага кимге жөнөтүшүмдү билбейм. Тартып алып, көз алдым, тамагымдан суам өтпөй калды десеңиз, бул баланы тиктеп туруп. Мына, үстү башы жакшы көрүнгөнү менен сасып атат. Бул бала бомж болуп калыптыр.